Азыр эми мына биринчи айлампаны бүтүп, экинчи айлампаны көздөй кетип баратасыңар. Экинчи айлампаны көздөй кулаңдар жөнөдү. Алдыда кетип баратат. 2, 12. Номерлары да көрүнбөй калып атат. Байтик Баатырдын 200 жылдыгына жасалып аткан биринчи кадамдар болот. Мына 15-инде конференция өттү, илимдүү конференция. Эми бүгүнкү күнү мынакей ушул мааракени өткөзүп атабыз. Байтик негизи чоң Солтоошу, Солтоонун урпактары болот. Ошол себептен Солтоонун майрамы деп койсок да болот. Ошол себептен бүгүнкү күндө биздин Солто коомунун салымы ушинтип боз үй тигип, ат чабышка башка байге сайып түшүндүп салымды салып отурабыз. Ушул мааракени эми бул башталышы 2022 жылы мынакей 200 жылдыгын берет. Ошондо чоң майрам болот. Ага чейин азырынча ушундай майрам кылып атабыз. Канай уулу Байтик Баатырдын 200 жылдыгы белгиленүүдө. Бул мааракеге абдан чоң салтанат менен коштолууда, салтанаттуу концерт дагы абдан коштоп берет. Эгерде тарыхый даталар кайрыла турган болсок, 2022 жылы Канай уулу Байтик Баатырга 200 толмок. Бирок азыркы учурда бул мааракени майрамдап жатабыз. Тинатин Солто кызы, InLife KG.